Kadamcay'da toydan alınıp gelgen yetke bir üy bülü ulandı. Çüydü alamüdün sosuna tüşüp ketken bala izdelüdü. Çatkalda köpürünü su alıp ketti. Aldıda uşul jana başka janlıktar menen tüz efirde tanışalastar. Anı men Asel Busurmankul kızı alıp baram. Саламатсыздар ба. Кадамжайда бир үй-бүлө эттен уланып калды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, үстүбүздөгү жылдын 22 май күнү атасы, апасы жана 3 баласы менен бир үй-бүлө ооруканага түшкөн. Үй ээси 21 май күнү тойдон эт алып келип, кечинде үй-бүлөсү менен жеген. Эртеси баарынын ичи ооруп, дарыгерлерге кайрылышкан деп жазылат маалыматта. Улангандарга тиешелүү жардам көрсөтүлүп, абалдары турукташып калды. Чүй облусунун 5 күнгө айлынан аламүдүн суусуна түшүп кеткен 2 жашар бала изделүүдө. 22 майда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин номер 1-чи өрт куткаруу бөлүмүнүн куткаруучулары баланы издөөгө чыгышкан. Бирок издөө иштери жыйынтык берген эмес. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргени боюнча бүгүн 23 майда издөө иштери улантылат. Чаткалда Айгыржал Каныш Кыявуна жолундагы көпүрөнү Чаткал дарыясы жууп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, окуя бүгүн таңда саат 4-4 чамасында болгон. Чаткал дарыясынын деңгээли көтөрүлүп, Айгыржал Каныш Кыявуна жолунун 61 чакырымындагы унаа өтүүчү көпүрөнү алып кеткен деп жазылат маалыматта. Учурда унаалардын өтүүсүнө мүмкүнчүлүк жок болууда. Бирок аталган айылга баруу үчүн 2 чакырым ылдый жагында унаа өтүүчү айланма көпүрө бар. Чаткал дарыясынын деңгээли жогору болгондуктан калыбына келтирүү иштери убактылуу токтотулду. Жер көчкө жүргөн Өзгөндүн Курбаташ айылындагы 62 үй-бүлө дале чатырларда күн кечирүүдө. Кырсыктан бери бир ай убакыт өтсө да көчкүдөн жабыркандарга мамлекеттен жардам берилет элек. Ал тургай жер тилге бөлүү маселеси дагы каралбай жатыптыр. Үй жайсыз калгандар чатырда жашоо кыйынга турган айтып жатышат. Анткени катуу шамал чатырларын учуруп, жанда суу өтүп, кыйынчылык курч болууда. Мектеп окуучулардын болсо билим алуусу толугу менен токтогон. Оор кырдаалда күн кечирип жаткан курбаташтардан биздин телетоп кабар алды. Жалпакташтын Курбаташ айылындагы жер көчкүгө бир ай чамалап калды. Ошондон бери 62 үй бүлө чатырларда күн кечирүүдө. Жалпакташтын Курбаташ айылындагы жер көчкүгө бир ай чамалап калды. Ошондон бери 62 үй бүлө чатырларда күн кечирүүдө. Болгон мал мүлкүн Окаташын капыстан келген кырсыкка тарттырып олтурган жергиликтүүлөрдүн катарында Зульфия Кожоназарова да бар. Ал жер маселеси тезирээк чечилишин, чатырда жашоо кыйынга турганын айтат. Анткени буга чейин жааган жамгыр менен катуу шамал чатырларды учуруп, жаш балалуу энелер авто унада отурганга аргасыз болушкан. Тактарына мынан суу кирип, бүгүн мынан кургатып атабыз. Анан кийин кечү чогулуп отурдук биз чатырда. Балалуулар бар, кишилер бар. Аябай кыйналды кечинде. Балалуулар балдар ийлерди чогулуп машинада отурдук. Анан жамгыр басылганда айнанан кийин кирдик чатырларга. Эми жер тилке бөлүп берүүнү өкмөт, жергиликтүү бийлик тездетүүгө тийиш. Антпесе жабыркагандарга суук тийип, одан чочулашат. Мындан сырткары окуучулардын сабактары үзгүлтүккө учурап, мектепти көчкө басып калгандан тарта билим берүү токтоп турат. Болгону бүтүрүүчү 9-11 класстар айылдагы маданият үйүндө экзамен тапшырышууда. Суукта мына кече жамгыр жаат, кар жаап атат, жамгырларда аябай чатырларыбызды учуруп, тим эле өзүбүздү кошо алып кеткендей болду. Ушу пышыкта отурдук. Эми баардыгына деле чыдайт элек. Негизги ушу бизге ушу бир айдан бери бир чекти маселеси чечилип, же бизди ушу жылдырып алып кетели деген адам болбой атат. Эми өкмөттөгүлөр деле келип атат, анча-мынча мына алып кетебиз, чек беребиз деп атышат. Негизи аткарылбай атат. Жаратылыш кырсыгына бир айдын жүзү болсо да, мамлекеттен жарытуулуу жардам болгон эмес. Албетте, гуманитардык жардамды эске албаганда. Минтип даттанган көчкү жабырлануучулары үй тургузганга мамлекет көмөктөшсө деп үмүт артышат. Ал эми бийлик өкүлдөрү жер маселесин чечип бергени менен үйдө тургузганга көмөктөшө албайт. Буга турак жайлардын камсыздандыруудан өтпөгөнү себеп. Ал эми жабыр тарткандарга жер тилкеси Өзгөндүн Кызыл Октябрь айыл аймагынын Жаманадыр участкасынан каралып жатыптыр. Бирок алда так чечиле элек. Жаманадыр участкасынан жер бөлүнүп, трансформациясы өкмөттүк деңгээлде чечилип атат. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн деңгээлде чечилип атат. Бул райондук деңгээлдеги документациялары, областтык деңгээлдегилер бүткөрүлүп, бардык ушу документациялар бүтүрүлүп, ген пландары жасалып атат азыр. Жакынкы күндөрдө биз ушул чек маселесин берүү башталат. Тургундар менен сүйлөшүп көрдүк. Чынын айтсам, мына азыр эле айтып өтүп кеттим, 23 апрелден бери мына бүгүн 19 майга чейин мына дагы 4 күндөн кийин 1 ай болот экен. 1 айдын ичинде мамлекет тарабынан бир да жардам келбептир. Эң өкүнүчтүүсү ушул болуп атат.
бардык келип жаткан жардамдар тууган туушкандарынан, базарлардан, ошол эле убакта Бишкектен келиптир. Курбаташтагы жер көчкүдөн жабыркагандарга атайын эсеп ачылып, ага мекеме, уюмдар бир күндүк айыл акысын которушуда. Ал каржы үй жайын көчкү басып калгандарга турак тургузууга көмөк катары таратылат. Эскерте кетсек, 23 апрелде Жалпакташ айыл өкмөтүнө караштуу Курбаташ айылында жер көчкү жүрүп, 62 турак жайды басып калган. Ошондой эле 4 социалдык объект, мектеп, бала бакча, мечит жана фапт имараттары да көчкү алдында калган. Асель Бусурманкул кызы, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак. Мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновдун адвокаттары УКМКны кылмыш процессуалдык кодекстин нормаларын одоно бузу деп айыптоду. Адвокат Бакыт Жумашев билдиргендей, тергөө байланыштуу келтирилген эки өтүнүчкө жооп бербей туруп, ишти сотко өткөрүү туура эмес болгон деген пикирин айтты. Жумашевдин белгилешинче, биринчи өтүнүч кылмыш иштин материалдары менен таанышууга убакытты чектөө мыйзамсыз болгонуна, ал эми экинчиси иштин козголушуна негизги берген орус жарандары Алексей Модин менен Леонид Маевскийди да жоопко тартууга байланыштуу болчу. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев 2010-жылы орус жарандарынан Мегаком уюлду компаниясына байланыштуу ири суммада пара алган деген шек менен быйыл 26 февралда кармалган. Ага байланышы бар деп кийин Чотонов да камакка алынган. УКМК буга чейин билдиргендей, эки саясатчы жана анын жактоочулары таанышуучу атайын создуктурганына байланыштуу тергөө органы убакытты 3 майга чейин чектеп, иш сотко жиберилген. Акыркы коңгуроого байланыштуу Ошто коомдук коопсуздукту күчөтүлөт. Шаардык ички иштер башкармалыгынын буйругуна ылайык, мунун негизги максаты акыркы коңгуроо салтанаты учурунда кандайдыр бир укук бузуулардын, кырсыктардын алдын алуу болуп саналат. Бул күндөрү шаардагы бардык мектептерге милиция кызматкерлери бөлүнүп, алар күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөйт. Шаардын ар бир кичи районуна ички иштер башкармалыгынын жетекчилик курамынан жооптуу кызматкерлер дайындалат. Каладагы коомдук тамактануучу жана шаардан сырткары салуучу жайларды көзөмөлгө алуу үчүн мобилдик топтор түзүлөт. Бардык мектептерде милиция, мугалимдер, ата-энелер жана окуучулардын катышуусунда жыйындар өткөрүлүп, аларга акыркы коңгуроо салтанатын мыйзам чегинде өткөрүү боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Коомдук тартипти бузган окуучулар, жол эрежелерин бузган айдоочулар мыйзам чегинде жазасын алышат. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жөнүндө жана Кыргыз Республикасынын жарандыгынан чыгаруу жөнүндө 4 жарлыкка кол койду. 3 жарлыгы Кыргыз Республикасынын жарандыгына 253 адамды кабыл алуу болуп турат. Алардын басымдуу бөлүгү этникалык кыргыздар тарыхый мекенине кайтып келген Өзбекстандын жана Тажикстандын мурдагы жарандары. Мамлекет башчынын дагы бир жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын жарандыгынан 163 адам чыгарылат. Эми спорт жаңылыктарынан. Кече Азербайжан борбору Бакуда өткөрүлгөн ислам тилектештиги оюндары жыйынтыкталды. 10 күнгө уланган турнирге дүйнөнүн 54 өлкөсүнөн 3000ге жакын спортчулар катышып, спорттун 21 түрүнөн күч сынашышты жана 269 комплект медаль ойнотулду. Ал эми Кыргызстандын атынан 70ден ашык спортчу барып, спорттун 11 түрүнөн катышышты. Жалпы медалдардын эсебинде Азербайжан биринчи орунду ээлесе, Кыргызстан 4 алтын, 5 күмүш, 8 коло менен 54 өлкө арасында 10-чу болду. Жабул Азим аяктаганда ислам тилектештиги оюндарынын желеги Түркия өкүлдөрүнө өткөрүлүп берилди. Эми 2021-жылы 5-чи ислам тилектештиги оюндары Стамбулда өткөрүлөт. Мына ушул менен кабарлардын түшкү чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак чекит кежи сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Алдыда абарайы, күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.